Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Бүгүн сатууда ушул беш кашка бар экен. 1,5 жаштагы өспүрүм. Бастырчы. Жашка 2 жаш чыгат экен, туугандар. Мына арка жактары жаныбар. Төрт буту ак экен. Чум кара өңү, туугандар, кашказы. Мында жүз кашка, кулактарын карагыла. Жаныбар мына. Көкүрөктүн кеңдиктери. Мына жаныбар. Туяктын түстүктөрү, мына тикеликтерин көргүлө. Төрт буту бирдей ак экен. Эки алды, мына эки аркасы. Туяктарын жакшылап көрсөтөйүн. Төрт казыгы тең таза экен, туугандар. Буттарында шиген жерлери жок. Баскандары, бия кайтара бер. Ден соолуктары таза экен, туугандар. Тайдын эти орто эт экен. Байжигит, токтоп туруп бир маалыматты берчи тайың боюнча. Тай Бишкектен келген. Бою 1.50дөн өйдө. Породасы орловский. Жеп ичкендери, кудай кааласа, баардык жогуна гарантия. Жаныбар, кулактардагы жакындыктары өтө сонун экен, э. Так, беш кашка. Кашказын көрсөтүп коеюнчу, мындай үзүк кашка экен кашкасы, туугандар. Көкүрөк, бут баардыгы жайында. Жеп ичкендер жакшыбы, байжигит? Жеп ичкендери жакшы. Болгону кичине арыгыраак. Эти анча толо элек экен да, э? Толо элек. Дени карды сообу акыры? Дени Буттары карды. жакшыбы? Буттарын бир айланып көрсөтүп коеюн жакшылап. Тизелерди, арканкы буттарды. Дареги, туугандар, Аксыда мына ушундай кара беш кашка издегендер көрсөңөр болот. Энчиге дагы мына башы, кулактары да аябай келип калыптыр. Жакшы, өзүнө жарашыктуу экен мүчө башына. Төрт буту агы дагы бирдейинен экен. Жаныбар. Бул үйрөтүлө элек, э, минилбедиби? Элек әлі. Байжигит, баазы канча? Баазын деле, аке, жакын коем. Айт жак. 145 миң. 145 миң. 145 миң кеми бар, э? А. Мына, туугандар, бою канча дедиң? Бою 1.50гө гарантия, өлчөшүп алып кете берет метр менен. 1.50гө гарантия экен, туугандар. Өлчөп Өйдө өзү, аке. 1.50 ашык чыгат, а? Бир бастырып коючу. Арка жактарын да көрсөңөр болот экен. Субагай, буту колу жеңил жылкы экен. Моюн баш узундуктары орловский экен породасы, туугандар. Баасын уктуңар. 145 миң кеми бар экен. Кем сурайсыңар. Доставкалар кандай болот, байжигит? Доставкалар болот, кудай кааласа. Бар жок. Жети областка тең. Коңшу өлкөлөргөчү? Коңшу өлкөлөргө деле болот, аке. Коңшу өлкөгө деле бар, а, доставка? Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан. Бар жогуна. Жаныбар, машалла. Мына, туугандар, андан бизде байжигиттин номерлерин калтырабыз. Тай кимге жаккан болсо байланышка. Бүгүнкү чыгарыштагы тай ушул болду, туугандар. Андан бизде номерлерге байланышка чыга бересиңер. Маалыматы айтылды, породалары, бою, ценасы баардыгы айтылды. Дарегин айттык. Аксы району, Кербен шаары, дагы бир кайталай кетсек. Ушул бүгүнкү чыгарыштагы тай ушул болду, туугандар.